Кактус KG YouTube каналынын бардык көрүүчүлөрү менен амандашабыз. Бүгүн биздин студиябыздын коногу Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы Жамиля Жаманбаева. Жамиля Ахматбековна, студиябызга келип бергениңизге чоң рахмат биринчиден эле. Биз бүгүн адам укуктары жөнүндө, анын арасында ошол эле мыйзам долбоорлору жөнүндө дагы сөз кылып кененирээк сүйлөшөлү деп отурабыз сиз менен. Саламатсыздарбы? Чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат. Маекте дароо эле ушул акыркы аптада актуалдуу дагы болуп аткан, талкуу дагы болуп аткан мыйзам долбоору жөнүндө баштасак деп турам. Ал ошол эле чет өлкөлүк өкүл деп мындайча айтканда түшүнүктүүрөөк кылып айтсак, ошол мыйзам долбоору жогорку кеңеште биринчи окууда колдоо тапты. Бул мыйзам долбоору боюнча сиз акыйкатчы катары пикириңизди айтып өтсөңүз. Бул коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзамдын долбоору боюнча Акыйкатчы институту бул 2023 жылдын июль айында эле өз позициясын айтып кеткен. Бул позициябызга ылайык бул долбоордо көрсөтүлгөн кээ бир беренелерди сөзсүз түрдө башка редакцияда иштеп чыгыш керек деп биз сунуш бергенбиз. Ошондуктан инициаторлорго ушул бойдон мыйзам долбоорун башкачараак редакцияда иштеп туруп ошондо киргизиш керек деген мааниде позициябызды билдиргенбиз. Бирок бүгүнкү күнү жогорку кеңештин биринчи окуусунда өттү. Биринчи окуусу деген бул концепциясы эле кабыл алынды. Биз ишенебиз, ошол эле эл аралык уюмдардын мнениясы менен жарандык коом анан биздин сунуштарыбызды эске алуу менен экинчи окууда жогорку кеңештин депутаттары Тарматов айткандай эле ошол кабыл алынат, ошол сунуштар сөзсүз эске алынат деп ишенебиз. Азырынча үмүт кылып атасыздар. Ооба. Эгер сиз айтып атпайсызбы, баягы коомдук уюмдар, эл аралык уюмдар, жарандык коом жана дагы биздин сунуштар болуп атат деп, жана алар дагы эске алынбай мыйзам кабыл алынып калса, кесепеттери кандай болот? Эми мыйзам чыгаруу функциясы биздин жогорку кеңеште эле бар. Ошондуктан биз бардыгыбыз биргелешип өзүбүздүн оюбузду билдиришибиз керек деп ойлойм. Анткени бүгүнкү күнү көп эле жарандык коомдон деле көп эле сунуштар түштү, эл аралык уюмдардан деле түштү. Эгерде ошонун баары эске алынып, ошол форматта документ өтүп калса, ошол ишенимим бар да. Биз бул коммерциялык эмес уюмдардын мыйзам долбоорун иштеп чыгууда кээ бир беренелери эл аралык стандарттарга шайкеш келбейт деген корутунду бергенбиз. Ошондуктан бүгүнкү күнгө чейин ошол позициябызды карманабыз. Анткени биздин оюбузча ошол бир эле жерин айтып кетейин, 200 прим деген статьясы бул кереги жок деп ойлойбуз. Анткени бул позициябызды башкы прокуратуранын өкүлү дагы, жогорку соттун өкүлү дагы колдошту. Ошондуктан экинчи окууда ошонун баары эске алынат деп ойлойм да. Кыргызстандагы адам укуктары, ушул укуктук жактан, укуктук талаадагы абал кандай дегеле? Ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бүгүнкү күнү эң эле прогрессивдүү мамлекетмин деген мамлекеттерде деле демократиялык принциптерди туткан мамлекеттерде дагы укук бузуулар жок дегенден мен алысмын. Ошондуктан ар бир эле мамлекетте ушундай укук бузуулар болот. Кыргызстан деле укук бузуулар бар албетте, бирок ошондуктан ар бир мамлекетте ошол омбудсмен институттары бар да. Биздин конституцияга ылайык биздин акыйкатчы адамдын укуктарынын жана эркиндиктеринин сакталышына парламенттик контролду жүргүзөт. Адам укуктары жөнүндө сөз кылбайлы, айтып калбайсызбы? Бул аябай күчтүү мамлекеттерде деле адамдардын укуктары бузулат деп, жана Кыргызстандагы абал кейиштүү десек болобу? Жок, кейиштүү десек болбойт. Анткени жок, Кыргызстан канчалык сакталып атат? Мисалы, кайсы чөйрөдө, кайсы тармакта кимдердин укуктары көбүрөөк сакталат, көбүрөөк корголот, кимдердики көбүрөөк тебеленип атат тескерисинче? Кыргызстанда адам укуктары тебеленип атат деген сөздүн мен алысмын. Бирок биздин статистиканы карасак, бир жылда Акыйкатчы институтуна 10 миңге жакын арыз келип түшөт экен. Бул электрондук каттарда түшөт, шыр байланышыбыз бар 115 деген. Элдер келип өзлөрү, жарандар келип өзлөрү кайрылат. Мен ар бир среда күнү өзүм кабыл алам. Мен кабыл албаган күндөрү орун басарларым кабыл алат.
аппараттын жетекчиси деги эле бүт эле биздин кызматкерлер улам жаран келген сайын аларды кабыл алууга даяр, биздин эшигибиз ачык. Ошол 10 000 түшкөн арыздын ичинен 3,5–5% жетпеген эле баланын укуктары, аялдардын укуктары, үй бүлөлүк зордук зомбулук деген маселелер бар экен. Эң эле көп кайрылганы булар деген соттук процесстерге мониторинг жүргүзүп бериңиз деген маселе бар экен. Экинчи орунда укук коргоо органдарынын кыймыл аракеттерине кайрылган жарандар көп. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ошол соттук процесстерге абдан эле көп келип түшкөн арыздардын негизинде менин оюмча ошол жарандардын сотторго мүмкүн ишенбөөчүлүк кандайдыр бир мындай лакмусовый бумажка десем болот да. Анткени өтө эле көп келишет экен. Басымдуусу сотторго ишенбөөчүлүк жаратышы, соттон барып мониторинг жүргүзүп бериңиз. Бирок Конституциябызда жазылгандай биздин сот органдарыбыз көз карандысыз алардын ишмердүүлүгүнө кийлигишүүгө тыюу салынган. Ошондуктан биз жөн эле процессуалдык жагын эле кароого укуктуубуз биздин макамыбыз боюнча. Бирок соттук процесстер бүткөндөн кийин, 3-инстанциядан бүткөндөн кийин биз ошолордун баарын жалпылап, жогорку соттун төрагасына кандайдыр бир мындай жалпы практика киргизиш үчүн пленум мүмкүн чыгарып бериңиз деген кайрылууларды жолдосок болот. Өтүнүч. Сиз айтып койбодуңузбу, ошол мисалы жарандардан биз жылына бир 10 000дей кайрылуу чөт депчи. Бул биздин калктын санынан мындай статистикасы кандай, көп десек болобу же аз эле десек болобу? Же орточо? Жок, бул орточо. Орточо. Жыл эле сайын ушундай статистикабыз бар экен, бирок белгилеп кетсем, ар бир жыл сайын өзүңүз билгендей биздин мыйзам боюнча акыйкатчы жаңы жылдын 1-апрелине чейин өзүнүн жылдык баяндамасын бериши абзел. Бул баяндаманы мыйзамда мындай бизде жазылган, бул баяндаманын негизинде жогорку кеңеш өзүнчө токтом чыгарып берет. Бул токтомдун негизинде рекомендациялар берилет. Бирок бүгүнкү күнү абдан эле эң өкүнүчтүүсү 5тен 1 эле бөлүгү биздин рекомендациядан аткарылат экен да. Калгандары аткарылбайт. 80% ошол эле бойдон калып калат экен. Ошондуктан бүгүнкү күнү биздин мыйзамыбызга сөзсүз конституциялык мыйзамыбыз керек, анткени өтө эле көп бүгүнкү күнү карама каршылыктар бар. Мисалга алсак, биздин конституциялык закон укуктук ченемдик актылар жөнүндөгү мыйзамга ылайык биринчи конституциялык закон турат, мыйзам. Андан кийин кодекс турат, андан кийин мыйзам турат да. Биздин ишмердүүлүгүбүз, мен өйдө айтып кеткендей эле, мыйзам менен жөнгө салынган. Ошондуктан биз мындай жабык процесстерге бара албайбыз. Анткени булар кодекс менен тыюу салынганда биздин мыйзам боюнча укугубуз бар. Бирок конституция өйдөрүп турганы менен биздин мыйзам иштебей калат экен. Ошондуктан биздин ишмердүүлүгүбүздө ошол конституциялык мыйзамды кабыл алып бериш бул абдан биз үчүн маанилүү. Акыйкатчынын ишмердүүлүгүнө воспрепятствование болгон малдарда мындай кылмыш жоопкерчилиги каралган кылмыш жаза кодексинде. Бирок эмнегедир ага дагы административдик жоопкерчилик каралган да, административдик кодекс бар болчу. Бирок эмнегедир 2019-жылы бул жоопкерчиликтер кирбей калышыптыр. Ошондуктан 21-жылы дагы бир жолу өзгөрдү бул мыйзамдар, жазык процесстик кодекстер, бирок ошого деле кирбей калышыптыр да. Бүгүнкү күнү биздин депутаттардын жана сунушу боюнча биз ошол конституциялык мыйзамдын долбооруна ошондой бир обязательность деген маанини түшүнүктүү киргизели деген оюбуз бар, бирок аны жогорку кеңеш колдойбу бул экинчи маселе. Акыйкатчынын ишине бир аз тоскоолдуктар деп калдык. Сиз акыйкатчы болгондон бери сизге кандай тоскоолдуктар болду сиздин ишиңизге? Кысым болдубу, басым болдубу, бир ушундай учур болдубу? Ким тарабынан? Бүгүнкү бүгүнкү күнү менин ишмердүүлүгүмө эч кандай кысым болгон жок. Муну чын жана так айтып койсом болот. Чыңдап күчтөндүрөйүн деген оюм бар да, анткени акыйкатчы институттун авторитети өтө эле төмөн экен. Анткени бүгүнкү күнү мен өзүм деле айтып берейин, прокуратура органдарында 20 жылдан ашык иштедим. Акыйкатчы институту деген ким? Эмне иш кылат деген ой эч качан менин башыма келчү эмес. Эгерде акыйкатчыдан кандайдыр бир кат келип түшсө,
эмне кереги бар деп эле мындай жаман көрүп эле жиберчүмүн да, бир балекет кылып жооп берип жазып койгулачы, бул эмне жазып атат мага деп. Мен өзүм түшүнгөн эмесмин да. Ошондуктан бүгүнкү күнү мен кызматкерлерге да айтып атам, орун басарларга да айтып атам, укук коргоо органдарынан баштайлы, мындай лекция окуйбузбу, өзүбүздүн макамыбызды түшүндүрөлү, биздин макамыбызга эмне кирет, кандай иш-чараларды өткөрө алабыз. Бирок бүгүнкү күнү азыр жалпы маалымат каражаттары жөнүндө айтып атпайбызбы? Вот СМИнин аркасы менен, СМИнин жардамы менен көптөгөн кейстер боюнча жардам бар да, чынын айтканда. Анткени эгерде кээ бир мамлекеттик органдар тарабынан адамдардын укуктары бузулуп атса, биз аларга кат жолдосок, алар унчукпай койгон да моменттер бар. Ошондо биз жалпы маалымат каражаттарына ошону жазабыз, жакшы ошолор колдошот, анан резонанс болобуз, анан мамлекеттик органдардын башчылары бизди жаман көрүшөт, бирок биздин макамыбызга ылайык кечиресиздер. Ушундай мисалга алсак, Оштогу эле 1-класстагы окуучуну бысмырлап, бирок ошол 1 жыл мурда болгон окуя экен. Бирок бүгүнкү күнү сентябрда эле кат келип, билим берүү министрлигинен кат келип түштү. Ал ошол мугалим кайра ордуна жумушка кирди, орношту. Жада калса завуч по воспитательной части болуп кайра орношуптур. Бирок ошол катта завуч жөнүндө эле сүйлөмдөр бар, бирок баланын укугу канчалык деңгээлде министрлик тарабынан корголгону жок да сөз. Биз ошону күтөбүз алардан. Бирок эмнегедир алар ошого көңүл бурушпайт. Мисалга алсак, өткөн жолу бир энени кабыл алдым. Ого аймактарга чыгып келдим, бул түштүк жергесине. Анткени мен шайланган учурдан бери эле ушул аймактарга чыгышым керек. Анткени аймактардан бизге келе албаган канча жаран бар, алардын канча проблемалары бар деп. Сентябрдын аягында жумуш абдан көп болуп атат. Ошону мерчемдеп, сентябрдын аягында Ош шаары, Ош областы, Баткен областы, Жалал Абад областына чыгып келдик. Ошол жакта 600дөн ашык кишини кабыл алдым. Анткени чынын айтканда өзүм деле таң калдым. Келгиле, кимиңерде кандай бир проблема бар, кимиңердин укуктарыңар бузулуп атат деп чакырсак эле келишти да. Бирок ошол түштүк жергесинде көп эле социалдык проблемалар көп экен. Социалдык, экономикалык. Балдарына пособие бербейт экен. Кээ бирөөнүкү жер участоктору боюнча маселе бар экен. Бирок бул жолугушуулар абдан жакшы деңгээлде уюштурулушту. Ошол жакта шарт эле кээ бир маселелер дароо эле чечилип атты. Анткени мисалга алсак, бир аял турду, паспорт ала албай турам десе, ТЦОМдун башчысы туруп, келиңиз, чечебиз, сиздин маселеңизди билебиз деген проблемаларды шарт эле чечүүгө туура болду. Сиз ушул аймакка чыгып келгенден кийин кандай ойдо калдыңыз? Аймактарга чыгыш керек деген ой келди, бирок системалуу түрдө. Бүгүнкү күнү мен жарым жылда бир жолу чыгып турсам деген ойдомун. Анткени бирок аппаратыма деле айтып атам, биз ошондо козголгон проблемаларды чечип беришибиз керек, же ошол чечилишинин мыйзамдуу бир жолдорун таап беришибиз керек. Анткени эмки жолу келгенде силер эмнени чече койдуңар, мына, пожалуйста, биз 100 арыз келди, 100дүн мына 50-сүн чечсек дагы сонун болот деп ойлойм да. Анан дагы бир нерсени сурагым келип атат. Кыргызстанда бул адам укуктарынын сакталышы, баягы көрсөткүчү бир аз төмөндөп атат. Баягы жакшы сакталып атат деген нерсени айтып атат. Ошол эле учурда, мисалы, журналисттер сөз эркиндигине да мындай кысым, басым болуп атканы көрүнүп атат. Анан журналисттер кээ бир учурда дискриминацияга, басымга, кысымга кабылып атпайбы? Бул нерсе эмнеден кабар берет, сиздин пикириңиз кандай? Эми бул маселе боюнча өйдө айтып кеткендей эле 31-ине чейин күтө туруңуздар, 3 эле күн калды. Бул диалоговый площадка аянчада баары сөздүн баары айтылат. Биздин өзүбүздүн оюбуз бар, анткени анализдедик сөз эркиндиги жаатындагы маселелерди. Ошол мыйзамдын долбоорунда карадык. Ошондуктан кичине күтө турсаңар, биз өзүбүздүн оюбузду позициябызды жакында билдиресиздер. Жакында билдиребиз, 3-4 эле күн калды. Буга чейин эле акыкатчы болгонго чейин деле укук талаасында иштеп келгенсиз да. Ооба. Эмнеси менен айырмаланат экен? Көп деле айырмаланбайт. Анткени эми прокуратура органдары бул көзөмөл жүргүзөт.
мыйзамдардын так жана бирдей аткарылышына көзөмөл жүргүзөт. Ал эми акыйкатчы болсо конституция боюнча адамдын укуктарынын жана эркиндиктеринин сакталышына парламенттик контроль жүргүзөт. Ошондуктан айырмачылыгы көп деле жок. Мага жумушум абдан жагып атат, анткени башында түшүнбөй деле бул эмне деген жумуш, бул эмне деген ойлор да болгон да. Аял гана аялды түшүнө алат. Анткени аялды күйөөсү уруп атса, баласын карабай атса, конечно, эми эркектерге бул сын эмес, бирок эркектер өзүнүн позициясында бул маселени түшүнө албайт деген ойдомун да. Анткени мисалга алсак, милицияда иштеген, мүмкүн зордуктоого кабылып калган кыздар келет. Тергөөчүсү эркек киши. Мүмкүн билбейм, мүмкүн бул жагында карап көрүш керек. Кандай мамиле кылат, кандай орой мамиле кылат, мен билебиз да эми, өзүң деле күнөөлүү болсоң керек, анан арызды жазбай эле кой, бар үйүңө деп кууп жибериши деле мындай латентный толтура деп ойлойм да. Анткени бул бизге жеткен эле маалымат боюнча биз чагылдырып ушул резонанс туудуруп атат да. Биздин жарандарга жана Кыргызстанда жашаган адамдарга негизинен эле кайрылып кетет элем. Биздин конституцияда жазылган, көрсөтүлгөн макамыбызга ылайык, эгерде сиздердин укугуңуздар бузулуп атса, келиңиздер, биздин эшигибиз дайыма ачык. Биздин 115 деген шыр байланышыбыз бар, электрондук почтабыз бар, өзүңүздөр деле келип кайрылсаңыздар болот.